Çolok aylı 2023 yıl bugün 12 avgust tuvalet cana elder jalıp kılıvatkan narazı oluvatkan tuvaletin görünüşü. Buga 2 yıldan beri aktı yazılıp eskertilip kılatat. Tabağaçların canında turat şunçalık sasıvatat. Yamalarda kazganga aktı yazılgan yamanı kazat birok sordurup çıkartmayt. Kayrele kaptalından kazat kayrele sasıtat. Şunday bu yer niyeleri. Eşteke toğutmaya kalgan. Сасыгынан невозможно. Мына. Мына кей. Бомдай агып ата суусу. Бор эки суу агып туруп жерге сиңет. Жерден жанында көрүп атасыңар. Темир жол линиясы бар. Ошол жакка кетип те бул өтө коркунучтуу аварийный ситуацияны жасап атат. Бул жерде Semet menen tosup betonirovat etkile dep 3 yıldan beri eskertilip kelatat bul tuvalettin iyesini. Bular hech kimni toğutpayt mana öz gözüñör menen körgüle. Mana montup ağızıp koyat. A jerdin janında poyz bar. Poyz kulaçı olsa basıp kalat sen tamaşa atkanıñda. Mana key. Görüp atasıñar. Bu yerde bıltır 2022 yılı temir yol liniyasının yeri 35 metre kızıl liniyada caygaşkan bular. Oşol seyretti bu temir yoldu. Ondogon gezde temir yoldan bulacakka 10 metre cildirişkan. Көрүп атасыңар, могу жерде суулар төгүлүп атат. Тамагаштын идиш жууган суулары төгүлүп атат. Канча жолу, бир канча жолу эскертилген. Могу жерге төкпөгүлү, темир жол аварийный ситуация жасап атасыңар, өзүңөр деле басып калып арам өлөсүңөр деп. Мынакей, көрүп атасыңар факты. Суунун баары бул жерге төгүлүп атканына, мына могу жердеги жерлер. Мына. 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 Özüñör köbösüñör mına. Bu suunu azır ele men kelatkanda tögüp ketti. Mına. Beş kattana satasıñar mı? Kandaysıñar? Kanday ya? Emne bu jerge suu tögüp atasıñar ya? Men kança jol eskertem silerge tökpögül ay özüñör aram ölösüñör mı? Poyz basıp kalıp depçi. Kança jol aytam men silerge? Mağan men jol. Büt barıñar kırınçı mına. Büt uşakka tögösüñör. Jan kerek emes mi silerge? Jaşoodan toyduñar mı? Мына көрүп атасыңар, бүт сууну ушул жерге төгөт. Санузел деген жок. Мына суунун издери мынакей. Идиш жууган. Мына. Мына азыр мен келатканда эле могу жерге чачып атышкан, азыр бу жака төгүп калышты мына. Көрүп атасыңар. Мына. Мына могу жерге балжыратып төгүп атышат. Эртеден кечке круглый сутка иштелет. Эртеден кечке круглый сутка мына могу суулар ушул жерге төгүлөт. Мына же болбосо мына ар көзгө темир жолго төгөт. Мына көрүп атасыңар. Мына азыр мени көрө калып просто чака менен тетиги жакка алып баратат. Болбосо мени көрбөсө могу жерге шалп эткизип төгүшмөк. Мына канча жолу эскертилди? Красный линияда турасыңар, тынч акырын, мыйзамды сактап, оокат кылгыла, темир жолго суу төкпөгүлө, чачпагыла, аварийный ситуация жарыялап атасыңар, өзүңөрдү басып калат бул темир аварийный ситуация менен арам өлөсүңөр деп канча жолу эскертилди? Жок, баары бир буларга мына ар көзүнө да төгөт, бер көзүнө да сууну төгүшөт. Мына могу жерде турат мынакей. Могу жерде жумуртканын калыктары менен мынакей алып келип жумуртка сумурткалары менен коюп коюшту. Бул билбейм элге берген жумурткаларыбы? Мына ушундай идиш чарада мына жумурткалар турат. Ушуну эмне элге береби? Томолок бышырылган жумурткалар мына тегереги. Мына
Buna. Buna. Bu özgede tökülgün su, maylanışkan, maylar toltıra. Atayın jikikadan bölüngön musravozdor bar. Musravozdor gelet. Birok musravozga dagı normal akça töküşpöyt. Şunday skandal, ızılçuu. A bir porçu tamaktar 200-300 som, anan 100 somdu tölögöndön ayaşat. Мынакей. Азыркы биздин 40-50-ке акча эле керек болуп калган. Өлсө да баары бир поезд басып калыпчы. Чыгылып акча таап өлүш керек да. Мына.